Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нургулиевичке 6-7 апрелде курман болгон баатырлардын ата-энелеринен, жетим жесирлеринен, апрель баатырларынан кайрылуу. Садыр Нургулиевич, биздин сизге кайрылуубуздун себеби өтөмүнчү. Бүгүнкү күнү өз элин канга боеп, чет жерде кыргыз мамлекетин тонуп кеткен акчага бизнес жасап, чардап жаткан Бакиев Кыргызстанга келүүнүн ар кандай айла амалдарын ойлоп таап, ишке ашырууга аракеттенип жатат. Ошол амалдардын бири курман болгондорго кун төлөп, жарадарларга акча берип, элден кечирим сурап, кайтып келсем деген арам коюу. Сизге Айкөл Таза коомдун жетекчиси Ширинбаев Усупбийден кайрылуу түшкөн. Усупбийдин баардык апрель баатырларынын жетим жесирлеринин ата-энелеринин атынан кун суроого кандай акысы бар? Эки колу, эки буту, эки көзү соо иштегенге жарандуу. Усупбий эмес оор тагдырга туш болгон аталарынын жүзүн көрбөй, энелеринин боюна калган жети жашар бала, күлгүн кезинде жапжаш жесир калган келиндер, ал бештеп өстүргөн балдарынан айрылган энелер, алардын ичинен 11 жалгыз баласынан айрылган, кээ бирөө тукум улабай калган балдардын энелери. Алар да кум сураган жок. Бакиевдин элди канга боеп, кан жыттанган, мамлекетти тонуп кеткен, кан менен келген арам акчасын кымбатчылык болуп кыйналып жатсак да, албайбыз, кум сурабайбыз. Өзүбүздүн кабылдооңузда болгонубузда мага мамлекетибиздин тынчтыгы керек. Бакиев 30 жылга соттолгон, келсе камалат деп так жооп бергенсиз. Усупбийден башка 10 коом мүчөлөрү Бакиевдин келишине караманча каршыбыз. Сиз айткандай тынчтык керек. Бакиевке кечирим жок. Болбойт дагы, болушу да мүмкүн эмес.